Бир күнү шейх Абдулкадыр Жыйлани шакирттери менен Багдадтын кадимки көчөлөрүнөн өтүп бара жаткан эле. Жол четинде, арыктын жанында кийимдери ылай, кир болгон бир мас адамдын жатканын көрдү. Мас аларды токтотуп, шейхке карап: «Эй, Абдулкадыр, Аллах кадырбы же жокпу?» – деди. Шейх жылмайып: «Албетте, Аллах кадыр», – деди. Ал экинчи ирет: «Эй, Абдулкадыр, Аллах кадырбы же кадыр эмеспи?» – деди. Шейх жылмайып: «Албетте, Аллах кадыр», – деди. Ал үчүнчү ирет: «Эй, Абдулкадыр, Аллах кадырбы же кадыр эмеспи?» – деп сурады. Ошондо шейх Абдулкадыр ыйлап, саждага баш уруп: «Албетте, Аллах кадыр, Аллах кадыр, Аллах кадыр», – деди. Андан соң шакирттерине аны алып барып, жуунтуп тарантып, ага урмат сый менен мамиле кылуусун буйруду. Шакирттери устазынын бул ишинен башы маң болуп, мас кишинин сөзүндөгү маанини сурашты. Шейх ал биринчи суроосунда: «Аллах менин тобомду кабыл кылууга кудуреттүүбү же жокпу?» дегенде, мен: «Албетте, кадыр», – дедим. Ал экинчи суроосунда: «Аллах мени сенин даражаңа көтөрүшкө кадырбы?» деди. Мен: «Албетте», – деп жооп бердим. Ал үчүнчү суроосунда: «Аллах Таала сени менин даражама түшүрүп жиберүүгө кадырбы?» деп сурады. Мен жүрөгүмдө коркунуч пайда болуп, ыйладым. «Албетте, албетте, албетте», – деп жооп бердим. Андан соң Аллахка өзүнүн сыноосунан сындырып койбосун деп дуба кылдым жана саждага жыгылдым, деди. Урматтуулар, мартабабыз, амалыбыз, ибадатыбыз, мал жаныбыз, балдарыбыз, илимибиз жана күчүбүзгө машырланып калбайлы. Чечим болсо өзүңүздөн.